Саламатсыңарбы, достор! Бул Каракол шаары, Токтогул көчөсү, биздин борбордук сквер. Мына, борбордук скверде октябрь айы болсо да, чөбүбүз жапжашыл, анан өсүп атат. Ошол себептен чөптөрүбүздү көрүп берип коелу деп, мына, биздин жайында жасалгандай эле кеч күздө да чөп чабып иштери жүрүп жатат. Жашылдандыруу тармагынын жумушчулары быйылкы бир жетинчи, сегизинчи же да тогузунчу чөп чабык десек жаңылышпайбыз да. Мына, бул шаарыбыздын көркү болуп турган биздин борбордук сквер. Газондорубуз жашыл, тегиз болуш үчүн мына бүгүн октябрь айында ушундай жумуштар жүрүп жатат, тынымсыз жана үзгүлтүксүз. Биздин көрктөндүрүү иштерибиз, мына, кудайым буюрса, жыл бою токтобой ушинтип шаарыбызды көрктөндүргөнгө аракет кылып келе беребиз. Биз менен бирге болуңуздар.